салют достор, биздин сүйүктүү замандаштар, барыңыздар менен амандаш. Микрофондо мен Аку. Жана бүгүнкү эң сонун күндүн алкагында, 10 мүнөт уктуруунун алкагында биз өз элин сактап калган аял жөнүндө сөз кылабыз. Бул болгон окуя, бул чындыгында болуп, жазылып, тарыхтан тарыхка өтүп келе жаткан окуя. Андыктан жакшылап кулак төшөп коюңуз. Өз элин куткарып калган аял. Кээде мыкты кеңешчи болгондуктан адам көп ийгиликтерди жеңип кетет. Керек болсо президенттин кеңешчиси мыкты адам болсо, демек ал көп ийгиликтерге жетет. Эгерде анын артынан тузак койгон, өз кызыкчылыгын ойлогон, туура эмес кеңешчилерди тандап алсак, анда көп элдин башына кайгы келет. Анысы кандай? Бүгүн дагы биз ушул кеңешчи жөнүндө сөз кылабыз. Кеңешчинин аты Мардахей. Ал өз кызында көрүп чоңойткон Эстер падышанын колуктусу болуп, падышага турмушка чыгат. Падыша бул Персия падышасы. Ал учурдачы Индиядан Эфиопияга чейинки 127 дубанды башкарып турган, империяны башкарып турган падыша Акаш Бейрош деп аталат. Анын күйөөсү биздин заманга чейинки 500-жылдары болгон. Эми Аман деген куу кишинин айынан бүткүл жүйүт элин кырып жок кылабыз деген указ чыгып атат. Мардахей болсо баягы өзүнүн кызындай болуп чоңойткон Эстерге барат дагы айтат: Эстер, сен өз элиңди куткарып калышың керек. Сен мына азыр ушул нерсени жасачу иштесиң, жердесиң. Эгерде сен өз элиңди куткарууга арачы кылбасаң, падышага барып, анда куткаруу башка жактан келет. Анда бирок сенин ишиң андан кийин чатак болот деп атат да, мынча айтканда. Эми ошол жөнүндө сөз кылалы достор. Чыныгында жаш аял бул турмушка чыкканына 5 гана жыл болгон. Мисалы мурунку учурларда пайгамбарчылыктарды карасак, Кудай айтты деген, же болбосо аян келген. А мында болсо Мардахей гана барат дагы Эстерге айтып атат да: өз элиңди куткар деп. Жаш аял бардык учурда момун эле. Бирок чечкиндүү иш-аракеттерди кылуу зарылчылыгы анын күчүн арттырды. Анын күчүнүн булагы Кудай. Эстер өз жашоосун анын пландарына багындырып, эркин аткарууну каалады. Кызыгы, Акаш Бейрош падыша Эстердин жүйүт улутунан экенин билчү эмес да. Ал өзүнүн кайсы улуттан экенин дагы жашырып койгон. Бар, Шушандагы бардык жүйүттөрдү чогулт. Мен үчүн орозо кармагыла. 3 күн күнү түнү менен эч нерсе жебегиле да ичпегиле деп суранды ал Мардахейден. Мен өзүм да кызматчы кыздарым менен орозо кармайм. Караңызчы. Эми ал өз элине кошулуп, өз ишенимин эрктүүлүк менен ачык айтты. Анын орозо кармоого чакырышы сыйынууга чакырганы болуп саналат. Эстер өзүнүн алсыз аял экенин түшүнөт да байкуш. Ал өз күчү менен эч нерсе кыла албайт. Бир гана Кудай жардам берет. 72 саат бою сыйынуу үзгүлтүксүз уланып жатты. Эстер Кудайдын жетегине муктаж экенин түшүндү. Бул тапшырма андан берилгенине көзү жетти. Эми кандай болот? Сыйынуунун жообу кандай болот? Андан соң мыйзамга каршы келсе да, падышага барайын, өлсөм өлөрмүн деген чечкиндүүлүктү кабыл алды. Караңызчы. Ал эми бул учурда падышанын алдына чакыруусуз, керек болсо ханыша дагы кирчү эмес. Эгерде чакыруусуз барса, ал башынан айрылып калышы мүмкүн болчу. Өкчөмө таш ыргытылды. Ал өзү басып өткөн көпүрөлөрдүн баарын өрттөдү. Жаш аял тараза чөйчөгүнө ошол кездеги балын, келечегин, өз өмүрүн койду. Баары өз эли үчүн. Болбосо караңызчы, падыша хан сарайда жашат, укмуштуу, кереметтүү кооз жер. Алар алтындан, күмүштөн жасалган керебеттерди укташат. Ошонун баарын таштап, мен өз элим менен өлсөм өлөйүн деп баратат. Сыйынып бүткөндөн кийин мүмкүн болушунча жасанып алып падышага жөнөдү. Падыша мамлекеттик иштер менен алек болчу, анан тактысында отурса керек. Эстерди көрүп, аны эркелете карап, ага өзүнүн алтын таягын сунду. Бул анын жашоосу коопсуз экендигинин белгиси. Анан мындай деди: Эстер ханыша, сага эмне керек? Кандай өтүнүчүң бар? Ал турсун, сага жарым падышачылык дагы берилет. Сыйынуунун биринчи бөлүгүн Кудай укту. Эстердин өмүрүнө коркунуч туулбайт. Кудай анын элинин куткарылышы үчүн эшигин ачты. Бирок ал Кудайдан акылмандыкты бекер эле сурабаптыр. Ал эң негизги өтүнүчтү айтууга убакыт келе электигин, ал өтүнүчтү айтууга бул жер ылайыктуу жер да эмес экенин сезип турду. Абалды түшүнгөндүгүнөн анын акылдуу, сезимдерин башкара билген, шашылыш чечим чыгарбаган аял экени көрүнүп турду. Ал эркектин жүрөгүнө карай жол кээде ашказан аркылуу өтөрүн да билет. Ошондуктан муну да чеберчилик менен колдонуп, падышаны тойго чакырды. Падышанын өзүн эле эмес, Аманды дагы кошо чакырды.
Мына сага той башталды. Тойдун учурунда падыша кайрадан кандай өтүнүчүң бар? Өтүнүчүң аткарылат деди. Эстер дагы күттү. Ал Кудайдын жардамын күттү. Ал ыңгайлуу учурду кармаш керек экенин сезип жатты. Кудай белгилеген саат бүгүн эмес. Экөөң тең эртең кайра келгиле деп суранды кыз. Бул түнү падышанын уйкусу качты. Кулдарынын бири ага падыша сарайынын тарых китебин алып келип окуп берди. Ошондо унутулуп калган иштер ачылды. Ал иштер Кудайдын өз элин куткаруу планына өлгө түзүү үчүн кайрадан эске салынды. Мардахей бир кезде падышага кол салганы жаткандардын бетин ачып, анын өмүрүн сактап калган. Бул үчүн ал эч кандай сыйлык алган эмес. Адилеттик жеңишке жетти. Унутта калган нерсенин ордуна келтирилген катаны оңдоо бийиктиги 50 чыканак болгон 20 мамы даярдатып, ага Мардахейди асып өлтүрүүнү буйруган Аманга тапшырылды. Эртеси Эстер той учурунда падышага өтүнүчүн айтты. Ал падышадан өз элинин өмүрүн, ошондой эле өз өмүрүн сактап калууну суранды. Эгерде биз кулдукка күңдүккө эле сатылган болсок, анда мен унчукпайт элем. Бирок душман падышанын жоготуусунун ордун толтура албайт деди. Караңызчы. Жүйүттөрдүн өмүрү эле эмес, падышанын жашоосу дагы тобокелге салынат. Анткени Кудайга каршы чыккан адам катуу жазаланат. Мындай кылууга батынган неме ким? Ал кайда? Деп сурады падыша каарданып. Эстер падыша жана анын кызматчылары менен бирге дасторкондо тамактанып жаткан падышанын канцлери Аманды көрсөттү. Ушул кыянатчыл Аман деп жооп берди ал. Мына сага эми баары түшүнүктүү. Амандын үйүнүн жанындагы жыгач мамы Мардахейди асып өлтүрүш үчүн даярдалып жаткандыгы да түшүнүктүү болду. Падыша айоо дегенди билген жок. Мардахей үчүн даярдалган ошол жыгач мамыга өзүн асып салгыла деп буйруду падыша. Бул буйрук создуруктарылбастан аткарды. Аманды эрискертишкен анын аялы менен досторунун айтканы туура чыкты. Мардахей жүйүттөрдүн тукумунан чыкса, анда ага күчүң жетпейт. Анын алдында кулап калат окшойсуң, деп аял айткан. Аман акылдуураак болсо өз уруусунун тарыхынан сабак алмакта. Кудай амалыктарга каршы эле, анткени алар анын элине каршы болчу. Караңызчы, жек көрүү бул аябай коркунучтуу сезим, өзгөчө жүрөгүңдү жек көрүү болсо, анда бул аты чатак. Өз өмүрүн тобокелге салып, жүйүттөрдү сактап калган баатыр аял тууралуу бул элге жеке өзү кабарлоого укуктуу. Бул момун аял даңкы чыккан баатыр аял болуп калды. Жүйүттөрдү массалык түрдө кыруу ишке ашырылар учурда кубанычтуу кабар келди. Аман өлөр алдында жүйүттөр үчүн оор кайгы катары белгиленген күн алар үчүн зор кубаныч болду. Мына ошентип Аман өлдү, Мардахей сыйланды жана жүйүт эли жалпысы толугу менен куткарылып калышты. 30 жылдан кийин Никемия Иерусалимдин дубалдарын калыбына келтирген. Эстерсиз бул иштин кылынышы мүмкүн эмес болчу. Дүйнөлүк тарыхтын жүрүшүн эстерсиз элестетүү мүмкүн эмес. Адамдык акыл менен алып караганда Эстер еврей эли үчүн чоң мааниге ээ болду. Бул эл болбосо Машаяк да болмок эмес. Машаяксыз адамзатты түбөлүк өмүрү күтмөк эмес. Мына достор, ушундай өз эли үчүн арачылык кылган жүйүттөрдөн чыккан Эстер аялдын тарыхы. Кандай керемет, кандай гана баатырлык, кандай чечкиндүүлүк, анан момундук. Анан ушунун баардыгы тең анын сырткы сулуулугун коштогондо, албетте бул аял тарыхта ордуу алмаштырылгыс аял болгон. Жашообузда маанилүү учурларда чечкиндүү бир керектүү маселелерди кабыл алууда биз дагы сөзсүз түрдө жараткандан жардам сурап, туура чечим чыгарганга акылмандуулук сурасак экен. Ал сөзсүз түрдө сураган адамга берет. Мен болсо сиздер менен коштошом. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Эгерде азыркы учурда маанилүү чечим кабыл алганы турсаңыз, бир нерсени чечиш керек болуп турса, анда жараткандан жардам берчи мага суранам деп чын жүрөгүңүздөн суранып коюңуз. Алкитап Чекит медиа сайты барыңыздарды күтөт. Ал жакка кирип катталыңыз жана биздин ушул YouTube каналга катталыңыз. Ылдый жакка комментарий жазыңыз, лайк басыңыз. Баарын сиздерден күтөбүз. Көңүлдүү күн. Биздин сабактар менен кененирээк Алкитап Чекит медиа сайтынан таанышыңыз.